Кайрадан камакта калгандар. Шаардык сот жылуулук электр борбору боюнча айыпталгандардын баш коргоо чарасын өзгөрткөн жок. Уверен болбосок дагы, бирок билчүбүз да бул калп экенинчи, мына бүгүнкү күндө тастыкталып жатат. Самолет менен учуп келип, вертолет тартуулайм. Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнө Россиядан келген баалуу белектер. Кыргызстан өзүнүн коопсуздугун камсыздоо үчүн дайыма Россиянын колдоосуна таянса болот. Борбор калаабыздын туулган күнү 141 жылдыкты майрамдоо иш-чараларына кабарчыларыбыз да катышып келди. Албетте, достук жеңди деп айтууга мүмкүн эмес. Ачыгын айтышыбыз керек, биздин атаандаштарыбыз утуп кетишти. Күндүн өзөктүү жаңылыктарын кесиптештер менен бирге тааныштырабыз. Саламатсыздарбы? Апрель телеканалында жаңылыктар кечи, студияда Улук Сапаров. Куралчан эки адам Бишкектеги супермаркеттердин бирин тоноп, из жашырышты. Окуя кечээ түнү 12-чи кичи районундагы арзан соода түйүнүндө жүз берген. Байкоочу камераларга тартылган видеодо көрүнүп тургандай, камуфляжчан жана маскачан каракчылар дүкөнгө жүгүрүп кирип, белгисиз үлгүдөгү тапанча менен кассир жана короолчуну коркутуп, кассадагы акчаны шыпырып кетишкен. Жалпысынан 35 миң сом уурдалганы маалымдалды. Бул факт боюнча каракчылык беренеси менен иш козголуп, шектүүлөргө издөө жарыяланды. Кылмышкерлерди кармоо үчүн ИИМдин криминалдык милициясынан жана Октябрь РИИБинин кызматкерлеринен ыкчам топ түзүлдү дешет шаардык ички иштер башкармалыгында. Аларча резиденциясындагы өрт курулуш иштериндеги коопсуздук эрежелеринин сакталбагандыгынан улам келип чыкты. Мындай билдирүүнү өзгөчө кырдаалдар министрлиги таратты. Эске салсак, кечээ түштө резиденциянын эски имараты тутанганы тууралуу кабар түшкөн. Кырсык катталган бөлүгүндө ремонттук иш-чаралар өтүп жатканы маалым. От чыккан соң жерине 5 өрт өчүрүүчү бригада жөнөтүлүп, тилсиз жоо кечке маалгана чегинген. Өрттүн кесепетинде имараттын чатырынын 700 чарчы метр аянты күйүп кетти. Адистер жалынга электр ширетүүдөгү мүчүлүштүктөр себеп болгонун аныкташты. Бактыга жараша эч ким жабыркаган жок. Жеп иши боюнча айыпталуучулар абакта калтырылды. Бишкек шаардык соту биринчи инстанциянын чечимин өзгөрткөн жок. Белгилей кетсек, Свердлов райондук соту мурдагы эки премьер менен энергетика тармагындагы бир катар топ менеджерлердин баш коргоо чарасын 12 июнга чейин узартып камакта калтырган. Ага макул болбогон жактоочулар Бишкек шаардык сотуна даттанышкан. Бирок юристтердин өтүнүчүн экинчи инстанция канааттандырган жок. Эми адвокаттар айыпталуучулардын баш коргоо чарасын өзгөртүү боюнча жогорку сотко апелляциялык арыз берүүгө камынышууда. Бишкек шаардык соту кабыл алган бүгүнкү чечим жана процесстин өтүшү тууралуу кесиптешим Аман Бакиров баяндайт. Бишкек жебин 150 миллион долларга жаңыласа болот беле? Бул суроого быйыл февраль айында башкы прокурор Өткүрбек Жамшытов парламентте кеңири токтолгон болчу. 1961 жылы курулган Бишкек жеп жылуулук электр борборунун жабдыктары техникалык жактан эскирип калгандыктан реконструкциялоо, модернизациялоо маселеси көп жылдан бери каралып келген. Жамшытов айткандай, 2009 жылы өкмөт дүйнөлүк банкка кайрылыптыр. Эл аралык финансылык институт 150 миллион долларга эскирген жепти жаңылоо жаатында техникалык экономикалык негиздемени жасамак экен. Бул документте Бишкек жебине жаңы буу казандар менен турбиналарды орнотуу иштери каралган деп башкы прокурор жогорку кеңештин трибунасы аркылуу билдирген болчу. Натыйжада Бишкек жебинин жылуулук кубаттуулугу 218 гигакалорий саатка көбөймөк. Ал эми электр кубаттуулугу 120 мегаваттка көбөймөк. Бул жумуштарга 150 миллион АКШ доллар акча баалангандыгы такталган. Өткүрбек Жамшытов айткан бул маалымат жалган болуп чыкты. 4 күн мурда дүйнөлүк банк Бишкек жебин 150 миллион долларга жаңылоо боюнча техникалык экономикалык негиздемени түзбөгөнүн билдирди. Бирок жалган маалымат эч ак эле тарап кетип, айыптоо корутундусуна киргизилип, анын кесепетинен эки премьер-министр жана энергетикадагы менеджерлер абакта отурушат дешет жактоочулар. Демек, айыптоо корутундусу ошол жок нерсеге, калыпка негизделген. Бул калып экен да. Биз муну билчүбүз, биз толук уверен болбосок дагы, бирок билчүбүз да бул калп экенинчи, мына бүгүнкү күндө тастыкталып жатат. Жети адамга чейин текшерип чыкты, бир мык тапкан жок. Тапса жазбайт беле, айтыптыр, кылыптыр, ичиптир, жептир деп. Все на дому спа. Бүгүн Бишкек шаардык сотунда айыпталуучулар тергөө абагында өткөргөн бир күн бир кылымга тете болуп жатканын судьяга айтышты. И дольше века 30 день.
Возможно, когда-то может быть тоже. Кылым карытар бир күн. Балким силер да биздин абалга түшөсүңөр. Мен аны каалабаймын. Бирок адилеттүү чечим чыгардык деп ойлогон судьялар бүгүн тергөө абагында пол жууп жүрүшөт. Аларга тургула, сот келе жатат деп айтышууда. СИЗО калдым ой. Кстати, суд идет, как люди говорят. Жеп иши боюнча айыптоо корутундусунда жазылган дагы канча факт жалган экени белгисиз. Бирок тергөө документти жок жерден токуп, аны башкы прокуратура бекиткенин жактоочулар айтып келишет. Эгер иш калыс каралып жатса, эмнеге ТБИ компаниясынын башчысы Мусажан Макилекти сот жоопкерчилигине тартышпайт деп адвокаттар таң калышууда. Мусажан Макилек, он который обвинялся в пособничестве. Бул иштеги негизги шектүү коррупцияга ортомчулук кылды делген Мусажан Макелектин ишин башка өндүрүшкө мыйзамсыз бөлүп алышты. Ал кылмыш ишинин тагдыры белгисиз. Акыркы маалыматтарга караганда Макелек чек ара аркылуу Кытайга чыгып кеткен. Ал жепти жаңылоого бөлүнгөн акча Кыргызстанга келбей Кытайдын банкы аркылуу түз TBA компаниясына түшкөнүн далилдемек. Ар бир отурумдан журналисттердин куулуп чыгышы жана соттордун камералардан ашыкча кооптонуулары да процесстин ачык айкындуулугунан шек жаратпай койбойт. Нормально эметсизчи? Сырттан тартып бердизи өзүң укпай койсуң. Сиз положениеңизди заметпейсиңиз, хорошо? Булар эми биз эмне ойлотосуз буну? Элге маалымат жеткирелим, маалымат жеткирелим. Эми процесс эме кылгандан кийин да. Жактоочулар менен айыпталуучулардын сөздөрү судьяга өткөн жок. Мурдагы өкмөт башчылары менен энергетиктер 12 июнга чейин абакта калтырылды. Аман Бакир, Фурмат Акынбек уулу, Апрель телеканалы. Борбор калаанын тургундары үчүн жагымсыз кабар. Эмки дүйшөмбүдөн тарта Бишкекте бир ай ысык суу болбойт. Тиешелүү буйрукка мэр Азиз Суракматов кол койду. Бул адаттагы эле суу түтүктөрүн оңдоо жана тутумду жылуулук берүү мезгилине даярдоо боюнча жыл сайын өткөрүлчү пландык иш-чараларга байланыштуу. Шаардыктардын батирлерине ысык суу кайра 6 июнда берилип баштамакчы. Эске салсак, былтыр мындай өчүрүү 21 майдан 21 июнга чейин орундалган. Кыргызстандын куралдуу күчтөрү 2 тиг учак жана 9 бронетранспортер менен камсыз болду. Бүгүн Чүй облусунун Кант шаарындагы авиабазада Россиядан келген көчүрмөн техниканы кабыл алуу аземи болуп өттү. Иш-чарага Федерациянын коргоо министри Сергей Шойгу жана анын Кыргызстандагы кесиптеши Райымберди Дүйшөнбиев катышты. Кайтарымсыз жардамдын кезектеги бөлүгүн тапшыруу иш-чарасына биздин чыгармачылык топ катышып келди. Сыйлуу коноктордо алып келген учак түз эле Канттагы авиабазага кондо. Россиянын коргоо министри Сергей Шойгуну жасалгаланган кортеж самалык өтчү жерге алып келди. Россиянын армиясынан Кыргызстанга кайтарымсыз жардам. Тараптар көчүрмөн техниканы өткөрүп берүү мааракесине топтолушту. Безусловно, развитие дружественных Достук союздук мамилени аймактагы стабилдүүлүктү сактоодогу маанилүү фактор катары карап жатабыз. Кыргызстан өзүнүн коопсуздугун камсыздоо үчүн дайыма Россиянын колдоосуна таянса болот. Обеспечение своей безопасности. 2 года назад на этом месте была проведена 2 жыл мурда бул жерде бизге 2 Ан-26 учактарын беришкен. Азыр ал техника жүк жана өздүк курамды ташууда милдеттерин так аткарууда. Коопсуздукка жаралган коркунучтарды жөнгө салуу боюнча машыгууларда колдонулуп жатат. Дүйшөнбиев кабыл алган жаңы көчүрмөн техникада мамлекеттин бакубат жашоосуна кызмат кылат деген ишеничте. 1987 жылы чыгарылган бул 2 Ми-8МТ үлгүсүндөгү тиг учагы капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүлгөн. Аскердик авиациянын тарыхында жакшы таанымал, аткаруучу тапшырмалардын түрлөрүнө жараша ар кандай техникалык мүнөздөмөлөргө ээ. Этот вертолет предназначен как бы для перевозки людей. Бул тиг учак адамдарды ташууга жана душмандардын күчүн кыйратууга багытталган. Бул жерде B8 комплекти жайгашкан. Ал эми техниканын тумшугуна 62 миллиметрлик К7 пулеметин орнотсо болот. Бул жакта азыркы учурда жок экен, бирок муктаж болсо 12 калибрдеги ок атуучу куралды да койсо болот. Бизде жаңыланган МТВ тиг учактары бар. Анын кыймылдаткычы кубаттуу. Бул болсо эскирээк түрү. Эми мында учабыз, машыгууларга катышабыз.
Атайын белги аркылуу бул бронетранспортер өзүнүн турган жерин жана багытын аныктай алат. Навигациялык жабдуусу танкадагыдай башы 360 градуска буралса, тигинен 51 градуска көтөрүлө алат. Дыкат брондолуп, катаал жолдордон өтүүгө ылайыкташтырылган. Аскер кызматкерлеринин айтымында мындай техника чалгынчылар үчүн алмаштырылгыз. Сыноо иретинде бронетранспортерлор чек араларга жөнөтүлөт. Она новая машина с завода. Заводтон чыккан бул техника модернизацияланган. Мында чалгындоого керектүү жабдуулар бар, эскилеринде жок болчу. Аны колдонуу алдында заводтун техникалык эксперттери 2 апта бою кеңештерин берип, аскерлерди үйрөтүшөт. Россия 2 тик учак менен 9 бронетранспортерди Кыргызстанга өкмөттөр аралык макулдашуунун алкагында ЯЭПке киргенине байланыштуу кайтарымсыз жардам катары берди. Биринчи бөлүгүндө 123 даана авто жана инженердик техника келген болчу. Наргиз Асекова, Юлия Кулешова, Дмитрий Тастагозов, Апрель телеканалы. Ал эми күндүн экинчи жарымында Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин коргоо министрлигинин кезектеги жыйыны өттү. Ведомство жетекчилери диний коопсуздук жана келерки жылдарга болгон иш пландарын талкуулашты. Жыйынтыгында кызматташуу боюнча 4 маанилүү документке кол коюлду. Бүгүн кабылданган макулдашуулардын негизгилеринин бири бул биргелешкен окууларды өткөрүү келишими болду. Мурунку жылдардагыдан айырмачылыгы машыгуларга эми Пакистан жана Индиянын аскерий бөлүктөрү катышууга мүмкүнчүлүк алды. Президент Сооронбай Жээнбековдун Кытайга болгон иш сапары соңуна чыкты. Расмий программадан тышкары мамлекет башчы Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпин менен жолугушуп, бир алкак бир жол форумуна катышты. Ошондой эле мамлекет башчы башка өлкөлөрдөн келген кесиптештери менен биргеликте Достук оазиси скверинде бак отургузушуп, эл аралык багбанчылар көргөзмөсүнүн ачылыш аземинде болушту. Президенттин аппаратынын маалыматында Си Цзиньпин менен эки тараптуу жолугушуу маалында Кытай лидери Жээнбековдун чакыруусун кабыл алып, Кыргызстанга ушул жылдын июнь айында мамлекеттик сапары менен келерин билдирди. Президентибиздин чыгыш өлкөсүнө болгон сапарынын жыйынтыгы кандай? Кытайдын бир алкак бир жол долбоору айланасындагы миллиарддаган инвестициялардын жарыгы Кыргызстанга тиеби? Бул жагы күмөндөшөт серепчилер. Кыргыз-Кытай кызматташтыгында саясатка аралашып кеткен чуулгандуу долбоорлорду эске алганда, Бээжин үчүн Кыргызстан менен алака куруу кооптуу. Кыргыз бийлигинин Пекинге жакпаган кадамдары ири инвестициядан кур калтырабы? Теманы кабарчыбыз улантат. Бир алкак бир жол бул Кытайдын байыркы улуу жибек жолдун боюндагы өлкөлөргө сунуштаган ири экономикалык долбоору. Акыркы маалыматтарга караганда ага 150 ашык мамлекет кошулган. Анткени бул долбоорго кирген өлкөлөрдү миллиарддаган инвестициялар күтөт. Форум алкагында дээрлик 300 ашык документке кол коюлду. Анын суммасы эбегейсиз чоң 64 миллиард доллар. Бирок тилекке каршы Кыргызстан бул тизмеде жок. Тымактуу бир дагы документке макулдашуу болгон эмес. Сооронбай Жээнбеков мактанчудай эч нерсе жоктой. Ваше заявление о том, что Китай будет продолжать помогать развивающимся странам. Кытай өнүгүп келе жаткан өлкөлөргө жардамын улантат деген сиздин билдирүүңүз колдоо катары жаңырды. Бир алкак бир жол демилге айланасында эки тараптуу долбоорлорду ишке ашыруу маанилүү. Тактап айтканда кайсы долбоорлор? Мында да Сооронбай Шарипович далилден аттап кетти. Мына анын Кытай жолчулары менен жабык өткөн жолугушуусу. Жыйынтыгын пресс-релизге долбоорду жүзөгө ашыруу талкууланды деп жазып коюшат эмеспи? Ушундай демдеги жолугушуулар башка мамлекеттик компаниялардын жетекчилери арасында да өттү. Бээжинден инвестиция тартуу президентке оңойго турбайт. Кытай Жээнбековдорго ишенбейт дешет серепчилер. Кытай ишкерлери арасында ТБА-дин тагдырын кайталап, саясий жаңжалдын чок ортосунда калууну каалабаса керек. Жылуулук электр борборун жаңылоо ага чоң мисал. Буга чейинки иштеген ишибизде ар кандай азыр маселелер жаралып атат. ТЭЦ маселесинде өзгөчө Кытай менен Кыргызстандын ортосунда коопсуздук маселелери дагы бүгүнкү күндө ачык туруп атат. Кытай элчилиги жарылгандан кийин мына ушул маселелердин баардыгын чечмегенче биз кайрадан Кытайдан кредит алышыбыз кыйын. Экинчи жактан Кытайдын дагы бизге азырынча кредит бериши бир топ кыйындап калды. Анткени аларда дагы бир топ маселелер пайда болуп калды. Жылуулук электр борборун жаңылаган Кытайдын ири ТБА компаниясын Кыргызстан бийлиги алдамчы деп атады. Жылуулук электр борборундагы кемчиликтерге айыпталгандар арасында Кытайдын чоң кызматтагы чиновниктеринин да ысымдары чыгып жатат. ЖЭБ маселеси Кыргыз-Кытай кызматташтыгына кедергесин тийгизбей койбойт. Маселеси боюнча
кетсек, булдагы ошол бийлик көбүнөсү ошол өзүнүн саясий оппоненттерине каршы саясий курал катары колдонуп жаткандыктан булдагы Кыргыз-Кытай мамилесине кандайдыр бир залакасын тийгизбей койбойт деген тыянак чыгарсак болот. Кыргызстандагы Кытай инвестицияларын коррупция тамырлаганы айтылат. Жээнбековтор көзөмөлдөгөн парламент, жылуулук электр борборунан башка дагы Кыргыз-Кытай долбоорлору болгон түндүк-түштүк трассанын же датка кемин чубалгысынын курулушун текшерүүнү талап кылууда. Кыргызстанда өгөйлөнгөн долбоорлорго өлкө башчы Кытайдан башкача баа берди. Кытайдын колдоосу менен Кыргызстанда экономиканы өнүктүрүүгө багытталган масштабдуу долбоорлор ишке ашырылды. Биз бул жардамды жогору баалайбыз. Жээнбеков мындан да ары кетти көрүнөт. Кытай лидерин Кыргызстанга мамлекеттик сапар жасоого чакырды. Чакыруу кабыл алынды. Си Цзиньпин биздин өлкөгө июнда келет. Бирок анын иш сапары, чуулгандуу соттук процесстер жана Кытайга каршы маанай менен коштолушу мүмкүн дешет саясий серепчилер. Айнура Исмаилова, Канат Канеметов, Манас Бакешев, Апрель телеканалы. Уран тукум куруттун башаты. Балыкчы шаарындагы уранга каршы кезектеги митинг мына ушундай уран менен өттү. Акцияга болжол менен 500 жакын адам катышып, бийликке болгон нааразычылыктар менен уран жерин чалгындоо жана казуу тууралуу талаптарын жаңыртышты. Тынчтык митинги 2 саатка созулуп, андан соң чогулган эл укук коргоочулардын каршылыгына карабай, балыкчыдагы автобекетти көздөй жөө жүрүш жасап, Бишкекке бет алганы кабарланат. Эртең алар борбордо уюштурулуп жаткан митингге катышууга ниеттенишүүдө. Эске салсак, буга чейин Жашылдар партиясы Ак үйдүн алдында нааразычылык акциясын өткөрүшөрүн маалымдашкан. Жергиликтүү бийлик буга уруксат бербегенине карабай, алар пландалган иш-чаранын убактысы да, орду да өзгөрбөрүн жар салышты. Эске салсак, өкмөт 25 апрелде Евразиянын лицензиясын жокко чыгарганын биринчи вице-премьер Кубатбек Боронов билдирген. Бирок интернет булактарына 27 апрель датасы коюлган, лицензияны токтотуу тууралуу документ тарап кеткен. Мөр коюлбаган бырышкан кагаз колдонуучулардын кыжырын келтирүүдө. Деги эле урандын айланасындагы чыр бүгүнкү күнгө чейин бүтпөй келет. Биздин кабарчыларыбыз өлкөдө канча компанияга бул кенди чалгындоого лицензия берилгенин изилдеп көрдү. Азырынча уран чыры кызыл омполдун айланасында гана көтөрүлүүдө. Бирок өнөр жай энергетика жана жер казынасын пайдалануу комитетинин маалыматына ылайык, уран өлкөбүздүн дээрлик ар бир облусунда бар. Учурда аны 13 жеке жана 1 мамлекеттик компания чалгындоого укуктуу. Алардын 6 уранды гана издесе, калган 7 жана мамлекеттик ишкананы урандан тышкаркы кен байлыктарда кызыктырат. Эң эле көп 5 лицензия Ысык Көл облусундагы уран чалгындоого берилген. Примера Групп Инк Аксуу районундагы Сарыжаз аймагындагы уранды чалгындоого лицензиясы бар. Ошол эле райондун Бүркүт аймагында чалгындоо укугун МИА компаниясы алган. Аксуу районун чалгындоого дагы бир лицензияны Golden Pass ишканасы алган. Экслибрис Групп компаниясы 700 районунун Сарысай аймагын чалгындоого укуктуу. Ишкананын жетекчиси болуп Абдиев Арстанбек Райымбекович көрсөтүлгөн. Ушундай эле аты жөнү менен бир жаран убагында Кыргыз көмүр ишканасынын жетекчисинин орун басары болуп, Замандаш партиясынан жогорку кеңешке талапкер катары да көрсөтүлгөн. Учурга чейин чыры бүтпөгөн Евразия Кыргызстан компаниясынын Ысык Көл облусунун Тоң жана Нарын облусунун Кочкор райондорунда уран чалгындоого лицензиясы бар. Ишкананын 6 негиздөөчүсү бар. Кийинки орунда 4 лицензия менен Чүй облусу. Аймакта СКГЭ мамлекеттик ишканасы уран издөөгө укуктуу. Ошол эле Ысык Ата районунда уран издөө укугу Mineral Explorer ишканасына таандык. Ысык Атада изилдөө жүргүзүүгө дагы бир Ынтымак 88 компаниясы уруксат алган. Ал эми Сокулук районунда уран чалгындоо лицензиясы Инвест эл аралык тоген компаниясына таандык. Ош, Жалал-Абад жана Баткен облустарындагы бир нече аймактагы уранды чалгындоо укугу Карасай ген жана Кызылсуу ген компанияларына таандык. Кызылсуу гендин чалгындоо аймагы дээрлик 70 000 гектарга барабар. Эки ишкананын тең жетекчиси катары Жумаев Эрик Исакунович көрсөтүлгөн. Убагында Коопсуздук кеңешинде да аты аталган жаран 41 лицензияга ээ. Жалпы чалгындоо аянты болсо 400 000 гектарга барабар. Бул эки ишканадан тышкары дагы 7 тоген компаниясынын документтеринде көрсөтүлгөн Жумаев бир эле күндө 19 лицензия алууга жетишкен. Ал эми Jasper Gold Corp тууралуу маалымат жокко эсе. Бирок башкы прокуратуранын айтымында лицензиялардын чыныгы ээси британиялык Virgin аралдарындагы офшордук зонада катталган компания.
Ант компани Жалалабаттын токтогулундагы эки аймактагы уранды чалгындоого укуктуу. Ал эми Баткендеги уранды арты баш компаниясы изилдейт. Талас облусунда болсо уран чалгындоо иштери Richmount Togen компаниясынын карамагында. Өнөр жай, энергетика жана жер казынасын пайдалануу мамлекеттик комитетинин маалыматына ылайык, бүгүнкү күндө уран өлкө аймагында казылбайт. Бир кезде иштеп турган уран ишканалары учурда токтоп турат. Ачыла элек жатып, таш булак уран кени да жабылган турат. Кулатбек Бороновдун айтымында өкмөт Евразиянын лицензиясын 25 апрелде жокко чыгарган. Бирок уран иштетүүгө каршы митинг баары бир өткөн. Кийинки акция эртеңкиге дайындалган. Урандын айланасындагы чууга караганда өкмөт берген лицензиялардын бардыгын жокко чыгарат окшобойбу. Чыңгыз Турдалиев, Хасан Гафиров, Апрель телеканалы. Бүгүн Борбор калабыз 141 жашка толду. Бишкек 1878 жылы 29 апрелде түптөлгөн. Дал ушул маарекелүү датанын урматына калаа башчылыгы ар бир райондо майрамдык иш-чараларды уюштурду. Кесиптешим Наргиз Асекова Борбордун тургундары менен кошо бүгүнкү майрамга катышып келди. Борбор калаанын түптөлгөн күнүнө карата эң масштабдуу ири иш-чара Дал ушул жаштар аллеясында саат 11:00 башталмак. Анын алкагында көргөзмө, концерт жана ошондой эле балдар арасында түрдүү мелдештер уюштурулмак. Бирок убакыт түштөн ооп баратканда карабастан майрамдык маарекенин же катышуучулары же уюштуруучулары баш аягын жыя албай убара. Саат 11:00 деп коюптур, аз элдин баары тарап кетпейби дейт э? Эме жок, кыргыз болгондон кийин кыргыз эле барчашкан. Флешмобко катышкыла деп жиберген негизи. Эмне болгон флешмоб экен, анаңар качан болгон? Билбейт экенбиз, эже бизге айтылган жок. Мынакей дал ушул оюн дартс деп аталат. Бул жакта жаштар аллеясында шаардын күнүнө карата расмий иш-чара болуп жатса, анын тегерек четинде чүрпөлөр үчүн түрдүү оюн зооктор уюштурулган. Алардын бири бул тамай атууну үйрөнүү. Бул жакка келген каалоочулардын баардыгы катыша алат. Албетте улуттук оюндардагы унут да калган эмес. Шаардын тургундары калаанын чоң ортосунда уюштурулган ордого келип катышып кетишсе болот. Учурда бул жакта 7-7 болуп окуучулар бөлүнүп мелдешке түшүшкөнү турушат. Белгилей кетсек, ордого кыздар катышканга болбойт, андыктан мырзаларга жол беребиз. Албетте аркан тартыш оюну бүгүнкү иш-чаранын көркүн ачты десек болот. Биз да кызыгып ага кесиптешим Олеся Цурикова экөөбүз катышып азыр көрөбүз. Кесиптешимдин командасы күчтүүбү же биздики кана кетти. Достук жеңди деп айтууга мүмкүн эмес. Ачыгын айтышыбыз керек, биздин атаандаштарыбыз утуп кетишти. Башкалардан айырмаланып, Ленин райондук балдар чыгармачылык борбору бүгүнкү майрамдык иш-чарага абдан жигердүү даярданып келишкендерин байкасак болот. Анткени алар шаардык чүрпөлөрдү 5 мүнөттүн ичинде дал ушундай ажайып кооз гүлдөрдү тез аранын ичинде жасаганга үйрөтүп жатышат. Бул гүлдү мурда жасаганды билбечим, азыр бүгүн Бишкекке 141 жыл болуптур. Ошон үчүн бул жака келип жасаганды үйрөндүм. Бул гүлдү апама берем. Бул гүлдү киз менен кыркып жана зым менен бекиткенбиз. Майрамдык иш-чараны болсо Ала Тоо аянтындагы негизги сахнада концерт жыйынтыктайт. Ага белгилей кетсек, чет элдик ырчылар Сальдиана жана Ялла Тоо чакырылган жана ошондой эле жергиликтүү жылдыздар дагы өз өнөрлөрүн тартылышат. Ал эми бардыгынын жыйынтыгында дээрлик 6 мүнөттүк салют жардырылат. Наргиз Асекова, Владимир Умаркулов, Апрель телеканалы.
Сиздер Апрель телеканалындагы жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Эсиңиздерге сала кетсек, YouTube, Facebook, Instagram тармактарындагы биздин баракчаларга катталып, кесиптештердин эмгектерине күү болуңуздар. Мен сиздер менен коштошом, саламатта туруңуздар.